Эмне өнөр? Атай досубуз дүйнөдө канча машинанын үлгүсү болсо, бүт баардыгын билет экен. Мындай эмблемасын жаап коюп деле машинаны көрсөтсө, ошону айтып атат. Эми каягынан таанып атат, билбейм. Астон Мартин, Nissan, Ferrari, Tesla. Тесла Балыкчыда барбы Тесла? Бар. Мен машинаны билдим. Тили жаңы чыга баштагандан баштап эле ошо. Мына ушундай машиналардын үлгүлөрүн чогултуп, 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 чогултуп жаттайт экен. Эмнеге? Ошого злодей апа бар, ошого барбам. Публиканы жакшы көргөн адам ошону эңсейт окшойт да, кичинекей болсо делечи. Эми байке уктасын. Өзүнүн бирок оюнда баягы машина чыгарган завод болот деп айтат да, фабрикам болот деп. Амансыздарбы, урматтуу Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Кезектеги бүгүнкү маек сөзсүз түрдө сиздерге жагат болуш керек, анткени өзгөчө өнөрдүн ээси, 3 жаштагы Атай апасы менен бүгүнкү Супер ТВ каналында конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Ден соолугуңуздар жакшыбы? Жакшы. Аман эсенсиздерби? Жакшы. Атай, кандайсың, жакшыбы? Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Кандайсың? Өзүң күчтүү экенсиң, э? Ооба. Тамакты көп жейт окшойсуң, э? Жок, мен конфет жедим. Конфет жедиңби? Ооба. Конфет жегенде эмне болот? Мама алып келди. Каяктан алып келди? Тойго барды, э? Ооба. Анан дагы эмне алып келди? Барни, шоколад, сгущенка, нан. Сага эмне жеген жагат, ошону айтчы, эмне жеген жагат сага? Шоколад, барни. Эмне, могу жиниң келип туруп атасың, э? Жиниң келип атабы? Сенин досуң, ошо жиниң келатам. Сенин досуң? Сенин Эмне досуң. дейт, эжеке, эмне деди? Сенин досуң, ошого жиниң келип атат дейби, жөн. Операторго жини келип атыптыр, оператор жөнөп тур. Сонун, эжеке, келиңиз, эми баягы жалпы көрүүчүлөргө бүгүн амандашып, бир сонун маек куруп берели. Ал алда болсо бүгүнкү Атай досубуздун өнөрү менен коштолсун, кооздолсун. Алгач биз сөзсүз түрдө таанышалы. Эжеке, келиңиз, тааныштырып бериңизчи, өзүңүздөн баштаңыз. Менин атым Айдай, ушул Атай деген жигиттин апасы болом. Атайдан башка дагы бир уулум бар. Ошо эки уулдун апасыбыз. Каяктан келдиңиздер, эжеке, каяктан аты артып? Балыкчы шаарынан, Ысык Көл областынын Балыкчы шаарынан келдик. Автоунаа утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана Мой О тиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте, билеттериң канчалык көп болсо, мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra, 100 айфон. Мой О. Утуш оңой. Атай, канчага чыктың? Төрттөн чыктым. Төрткө чыга элексиң, бирок баягы жалпы мырзалардай эле экен. Баягы кыз менен таанышуудабы, атайын барганда канчадасың десе, өзүбүздүн жашыбызды бир аз улуураак кылып көрсөтөбүз го. Бул да, Атай да ошондой экен. Негизи 3 жашта экен Атай азыркы учурда. Каякта иштейт атаң? Балыкчыдан. Балыкчыда? Ооба. Ким болуп иштейт атаң балыкчыда? Юрист. Юрист. Бүгүн суроолорду абайлап беребиз. Кээ бир суроолор ачык болуп кетсе, атасы көрүп, бизге байланып жүрбөсүн да. Келиңиз, эжеке, баягы сөзсүз түрдө уулуңуздун бүгүнкү өнөрүн көрүп туруп, баягы жалпы кыргыз элибиз бир аз болсо да интернет бактарынан көрүп калган болуш керек. Кайсыл жаштан башталды эле бул? Өзү 3кө чыгыптыр. 1,5 жашынан, тили жаңы чыга баштагандан баштап эле ошо атасынын машинасын сурап, тайтасыныкын сурап, чоң атасыныкын сурап, көчөдөн өтүп бараткан машиналарды сурап атып эле. Анан телефондун жардамы, телефондун да негизи баягы пайдалуу жактары да бар экен, ошо пайдасы жагынан ошол талантын табып алдык. Эмне өнөр? Атай досубуз дүйнөдө канча машинанын үлгүсү болсо, бүт баардыгын билет экен, бүт баардыгын жаттаптыр 3 жашында. Мен азыркы күнгө чейин кээ бир машиналарды билбейм, кээ бир эмес, көбүн билбейт болушум керек. Анан Атай, бүгүн бизге машиналарды айтып бересиңби? Ооба. Кел, ошону айтканга чейин айтчы, сага кайсыл машина жагат? Соң Лексус серый Шевроле. Ошол машиналар жагабы? Ооба. Чоңойгондо ким болосуң? Атай. Атай болом мен, бирок. Большой эмес. Иә. Мен большой эмес. Мен атаймын. Мен Чоңойгондон кийин болосуң. Азыр кичинекейсиң, э? Чоңойгондо атай болосуң. Ооба. Досторуң барбы, атай? Бар. Кимдер? Нурсултан, Арслан, Сына, Тайта, Тане. Садикке барасыңбы? Бала бакчага барасыңбы? Жок. Эмнеге? Ошого. Эмнеге, айтып бер, кандай ошого? Үйгө, бакчага. Балыкчыга барасың. Ооба. Анан балдар деген, кичинекей балдар, булар бала бакчага барыш керек, садикке. Жок, барбам. Злодей апа бар экен, ошого барбам. Злодей апа? Ооба. Коркутабы? Ооба. Эмне дейт, о дейби? Ооба. Уктабасын. Мен садикке барбам. Коркутабы ал? Ооба. Сен коркуп каласыңбы анан? Ооба. Мен чочуп кеттим. Чочуп кетесиңби? Ооба, ошого барбам. Мен Танеге бакчага барам. Биз бала бакчага барбайбыз. Бала бакчадагы злодей эжекеси, коркутпаңызчы антип, эмне коркутуп атасыз? Кичинекей досуңдуку азыр бала бакчаны эстегенде көзүнө жаш кирип кетет экен. Болду. Барбайсың, э? Барбайсың. Тайнеңе барасың, үйгө барасың, үйдө эле ойнойсуң, э? Чоңойгондо атасы жагын тартабы же кандай болот, билбейм. Өзүнүн бирок оюнда баягы машина чыгарган завод болот деп айтат да, фабрикам болот деп. Көп машиналар болот, менин чоң гаражым болот деп айтат да. Буюрса. Буюрса, буюрса. Ошол тилегине жетсинчи. Атай, кел, омин. Омин да, атай. Бата берип койчу, атай. Атай, омин. Бисмилля. Байке болсун, сына болсун, мама болсун, Арслан болсун. Амин. Омин. Яман күчүгүм, жүрөк тартат го. Анан азыркы учурда кичинекей досубуздун өнөрүн көрөлү. Бул үчүн биз атайын машинанын үлгүлөрүн чыгарабыз, көрсөтөбүз. Мен даярдык учурунда эле бир канча машинанын аттарын билген жокмун. Азыркы учурда ошол машиналардын аттарын, үлгүлөрүн бүт баардыгын атай билет бекен деген суроо. Келиңиздер, баарыбыз текшеребиз, баарыбыз көрөбүз. Анан сөзсүз түрдө сизге жаккан болсо, астына комментарий жазып, кичинекей досубузга колдоо көрсөтөлү. Атай, даярсыңбы? Ооба. Телевизор көрүнүп атабы? Ооба. Азыр ошол телевизордон машинанын маркалары чыгат, сүрөттөрү чыгат. Сен ошол сүрөттөрдү карап туруп, кайсыл машина экенин табышың керек. Макулбу? Жарайбы? Даярсыңбы? Даяр. Даярсың. Катуу айт. Даярмын де. Даяр! Е, баштадык анда. Биринчи, бул кайсыл машина? Көрчү. Астон Мартин! Е, Астон Мартин! Анча-мынча туура эмес айтылып калган болсо, мени сөз кылбагыла. Кеттик, аха. Экинчиси. BMW. О, сага жагабы BMW? Ооба. Жагат, э? Ооба. Анда эмесе кийинки машина. Булчу. Bentley. Bentley. Азаматсың, азаматсың. Улантабыз кийинкиси. Lexus. Lexus? Да. Атаңдын машинасы ушундайбы? Ооба. Чоңбу? Ооба. Сага жагабы болсо? А бул Mazda кийинкиси. Mazda, аха. Кийинкиси. Бул. Булчу. Mitsubishi. Я. Mitsubishi. Mitsubishi дейт, аха. Mitsubishi, Nissan. Nissan кийинкиси. Улантабыз. Suzuki. Suzuki. Азаматсың, атай. Улантабыз. Ferrari. Ferrari. Аха. Volkswagen. Ата. Улантабыз. Булчу. Ford. Аха. Honda. Hyundai. Азаматсың, улантабыз. Chevrolet. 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 Tesla. Tesla? Да. Сен каяктан билесиң муну, Тесланы? Баксыдан. Каяктан? Балыкчыда барбы Тесла? Бар. Балыкчыда бүт бар. Улантабыз. Булчу. Альфа Ромео. Кудай, мен чын эле ушул машинаны билбейт экенмин. Альфа Ромео. Альфа Ромео. Мен чын эле билбейт экенмин. Улантабыз. Тата. Е, тата. Улантабыз. Порсе. Эмес, машиналарды көрсөтүп эле отура берген экен. Порше. Улантабыз. Опель. Опель, аха. Рено. Атай, азаматсың. Улантабыз, аха. Булчу? Киа. Кия. Да. Булчу? Майбах. Монтач. Майбах. Майбах. Е, улантабыз. Булчу? Линкольн. Линкольн. Улантабыз. Булчу? Бугатти. Бугатти. Булчу? Понтиак. Я. Понтиак. Жазуусу жок болгон үчүн мен айта албайм. Понтиак. Мен чын эле билбейт экенмин мунусун да. Улантабыз. Булчу? Мазерати. Е, аха. Негизи, урматтуу көрүүчүбүз, сөзсүз түрдө азыркы көрсөткөн машиналар бул кыскартылган варианты. Анан ошол эле учурда биз баягы даярдык учурунда жеңил желпи, баягы көзүбүз көрүп, коомчулукта мындай кенен жайылган автоунаанын маркаларын чогултканбыз. Бирок апасы келип айтты, аларды жеңил эле дейт. Анан көрсө, атай деген кыйын, атай деген досубуз мына ушундай атайын альбомго мына ушундай машиналардын үлгүлөрүн чогултуп, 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 чогултуп жаттайт экен. Мынакей, бул бирөө эле эмес, бул экөө. Анан үйдө дагы ушунча, бул 1/4 бөлүгү. 1/4 бөлүгү экен. 1/4 бөлүгү. Негизи канча машина билет эжеке? 100дөн ашты, буюрса. 100дөн ашты. Жаңылбай атат 100дүн баары? Жок, жаңылбай атат, уже жаттап калган. Мындай эмблемасын жаап коюп деле машинаны көрсөтсө, ошону айтып атат. Эми каягынан таанып атат билбейм, бирок ошо билет экен да кайсы машина экенин. Азыркы учурда 3 жаштагы бала ушунча автоунаанын маркасын билип, кызыгуусу ушуга артып аткан болсо, машинанын маркалары дээрлик түгөнөйүн деп калыптыр жаттап. Эми эмне менен кызыктырасыңар эже? Көп экен негизи, анчалык машина бар экенин мен деле билбептирмин. Улам издеп көрсөк, ошо көп эле экен. Улам дагы да Эми, байке. көбөйткөнгө аракет кылып атабыз. Мен машинаны билдим. Я! Кол чалып коелу, э? Азаматсың, азаматсың. Аяда кыйын болуп койбоду. Эмнеге? Атай, сен эмнеге жиниңди келтирип атасың? Мен карасам, эмнеге жиниңди келтирип атасың? Я. Мен машинаны билдим. А ошого ушинтиш керек, э? Ооба. Сага Человек Паук жагабы же Бэтменби? Человек Паук. Человек Паук. Человек Паук жагабы же Халкпы? Человек Паук. Человек Паук жагабы же Торбу? Человек Паук. Э? Сен Человек Паук болгуң келеби чоңойгондо? Ооба. Человек Паук эмне кылат, кана айтып берчи. Человек Паук Спайдер. Азыр сесим. Чечпей эле айта бер, айта бер, чечпей эле. Аха. Ушул жерден туруп эле айта бер. Бияк. О, ушинтеби, э? Ооба. Аха, дагы эмне кылат? Бияк. Аха. Дагы? Дагы? Дагы кантет? О! Келем, отурам, кел. Баягы кичинекейинде айтып калышты го, мындай көз тиет, сөз тиет, элдин назарына түшсө деген сыяктуучу. Мындай өзүңөр деле көпчүлүктө мындай бир аз тыйып турасыңарбы, коркуп турасыңарбы? Жок, башында ошентип ойлочумун, бирок өзү ошол нерсе жагат экен да, баягы публиканы жакшы көргөн адам ошону эңсейт окшойт да, кичинекей болсо делечи. Тыйган менен баары бир болбойт экен балада. Андан көрө ошону колдогонду туура көрдүк. Кудай сактасын деп. Кудай сактасын, ооба, чындыгында анын бетин ары кылсын, бирок азыркы учурда 3 жаштагы кичинекей досубуздун бул өнөрүн көрүп туруп, бул да болсо өнөр, бул да болсо талант. Баягы жаттап коюп эле. Мен билдим. Башка балдар деле жаттабайт беле. Башкалар деле анда айтып бербейт беле. Мисалы, мен 30га чыгып мынча машина, автоунаанын үлгүсүн азыркыга чейин деле билбейм. Бул да болсо өнөр, бул да болсо талант. Биз таланттын чындыгында бир гана ташкындашын каалайбыз, эжеке. Бар болсун, аман болсун. Атай, оорубагын макулбу? Жакшы жүргүн макулбу? Кака. Үйүңдө балыкчыда жакшы жүргүн макулбу? Жогоруда айткандай эле, бир ийгилик каалайлы. Анан жалпы баягы көрүүчүлөрүбүзгө, кыргыз элибизге каалоо тилек болсун, уккум келип атат. Кыргыз элибизге тынччылык, ден соолук, баарыбыз бар бололу, сиздерге ийгилик. Ушул Кыргызстаныбыздын келечеги болгон кичинекей балдарыбызды колдоп, Буюрса. ар тараптан жүрө берели. Буюрса. Аман бололу, ар дайым ушундай жолугушууларга келип, жолугушуп туралы, маек куруп. Чоң рахмат сиздерге дагы, сиздердин жамаатыңыздарга. Рахмат. Ийгилик ишиңиздерге. Атай, эми кичинекей досторубузга бир батаңды берип койбойсуңбу берүүсүнүн аягы? Сиздин атыңыз? Ал Бактияр, ал Бактияр. Бактияр байке мырзасы, эсен Эмил байке уктасын, мамам. Иштесин. Мамам иштесин, атай иштесин, амин. Оомин. Чоң рахмат. Чындыгында мына ушундай кичинекей досубуздун аруу сөздөрү менен бүгүнкү маегибизди жыйынтайбыз. Урматтуу көрүүчүбүз, сөзсүз түрдө бүгүнкү өнөрүн колдоп, талантын колдоп, өзүңүздүн бир жакшы каалоо тилегиңизди сөзсүз түрдө аянбастан жазып кетиңиз. Ал эми биз жалпы көрүүчүлөргө кош айтуу менен бирге кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар дейбиз. Көрүшкөнчө. Amba сенде Мерседесте калас, анан танеге кетесиз.